Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Сары Колоттобуз, туугандар. Эламандын чөкөрү чыгат. Эламандын чөкөр аты сатууга чыгып атат. Азыр аттын тектүүлүгүн, аттын күчтүүлүгүн, достор, бир сурап, маалымат алып берели. Туугандар, атты көрсөтөлү. Эламан, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Замир ака. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, өзүң тынчсыңбы, Эламан? Чөкөр келдиби? Эфирге дагы бир жакшы ат, чөкөр ат. По кличкасы Апачи ака. Апачи. Корулдан келди. Ошондо жанагы Корулдун чөкөрлөрүнөнбү, кандай? Бул точный так маалымат жок, бирок ошо Корулда чабылып жүргөн. Марат деген акабыз да чабылып жүргөн ат. Эми кызыккандар болсо, ону деле так маалыматын сурап, кайсы аттан тукум экенин билип беребиз, ака. Билип берсең болот, а? Бизге келгенине бир айдын чамалы болду. Бизге келген ошо улактын үстүндө алганбыз, ака. Кызыл сууда улакта бир кой салды эле. А, ошол жерде алынганбы, а? Ооба, ошо курстан үкө минип бир кой салды. Кызыл суудагы улакта. Ооба, одан бери баягы тартылган убакыт жок, анан улактар той топур болуп, ат кичине туруп калды, негизи айткандачы. Ошо акыркы улак ошондой болдубу, а? Ооба, ошо кызыл суудагы улакта, улактын үстүндө алынган да. Кайсы убакта чабыл, кайсы убак болду эле? Ошону айтсаң. Бир ошо 20 күн чамалы болуп калды да. 20 күн чамалы. Ооба, ат алынганда ошо улактын үстүндө алынган. Ошол жерде бир кой салып, одан бир күн мурун өздөрүндө дагы улакта чабылган экен атчы. Корулда. Анан ол күнү кызыл сууда эми текшерип алабыз деп, ошол жерде текшерип, анан алдык да. Кыскасы, ат пулга толду. Ат өтө резвый экен. Өзү да. Ат жетпейт экен. Ат ошо улактагы видеолор эми бар болсо, кошуп коебуз, болсо неме кылып кое беребиз. Көшү. Кошмар. Өзүн алып жүргөнү, анан, ака, беш бештин аттарындай турполокто дагы буйтайт экен да. А, улак ачкандан кийинби? Ооба, анан мага жаккан жери, ака, онтойт да. Оонаганда эми онтойт. Гор гор дейт. Неме каксаң э деп онтойт. Азыр биз алысырактан тартканга байкалбай калды. Мындай онтогон ат бөлөк да, ака, үн салып турат. Ошо күчтүү аттын немеси окшойт, ошо онтогон, а? Күчтүү аттар онтойт да. Белгиси. Ооба. Бул ошондо жашы канча экен? Жашы 5 жаш, ака. 5 жаш, эки асы. Жазга 6 жаш. Аттын келечеги алдыда бар экен да дагы, а? Ооба, чабылып беш бешке дагы, кааласа аламанга дагы салып туруп, улактын үстүндө акча эсептесем боло берет, ака. Болот деген. Ооба, аттын эми көшү, чыйрактыгы, ака, өтө сонун да. Тездиги кандай? Тездиги, ака, анча мынча жетпейт. Аты чуркайбы? Өтө скоростной экен. Көрдүңүзбү, ака? Апачы чөкөр атырыштары жакшы, а? Ооба. Ороз, биз 20-30 метр кое берип койчу. Эми ошодон бери баса дагы элекпи, а, анча? Жок, эми асылып басылып кам кам минилип калатат да, ака. Басылып басылып атат. Эми кам кам минилип калатат. Улак той сезон болду, болду, ороз, болду. Ат жеңил экен, э? Ака, бул асылып атат, бирок тагай асам менчи. Аттарым 10 саат, 12 саат асылып калам кээдечи. Жебей. Жебей. Эртең мененки 10да асылсам, кечки саат 6да отко коем да. Анан кечки жемин бересиң. Кечки жемин берип, тойгозуп, анан кээде через минип калатат, кээде каждый минип калатат, эми камыныраак минилип калатат. Бирок салып көрөм десе, любой улакта өзүнүн бара турган жерине чейин аракет кылып барат. Бою канча? Бою 60 чамалы ат да. 60ка жакын, а? 60ка жакын ат, бирок, ака, айланпага дагы жаман иштейт экен да. Ат жеңилдиги ушул жактан эле билинип атат уже. Ооба, айланпага. Эки жака бурчу, ороз. Айланпага тизгиндесе, баягындай вертолет болуп кетет экен, баягы улак алдыргандачы. Алайдан тарбия алган апач экен да. Апачи. Буттары тазабы? Буту колу таптаза, ака. Бери, алып кетчү. Мынау бир бутунда мына айгыр тиштеген, былтыр айгырда жүргөн экен. Ошол мындан анда ол немеси бар, мына тиштин изи бар, шрамы бар. А так башка төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза. Бияка айдасаң, чатка аяктарын таштын. Мына. Аттын чатка аяктары. Сан эттерин көрүңүз. Сан эттерин карасаңыз, ака, бөлөк да. Болду, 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 ороз. Жакшы, апачы. Эми көп бина. Улагын видеосу болсо, коюп коебуз, а? Ооба, улагынын видеосу бар, ону деле коюп коебуз, ака. Ошол биз алганда бир неме кылып, мара кылды эле, ошол видеосун тартып алдым эле. Берки телефондо өчүп кетти, бирок берки балдардын телефонунан болуш керек. Баасын канча дедің? Баасын, ака, 5500 доллар. 5500 доллар. Ооба. Ушу Өзбекстан, Кашкадарья, Сурхандарьянын улактарын өлүп калса керек деп ойлоп Бир атам. такымбы? Ооба. Лейлек улактарга. Ооба, эмнегеден ат өтө резвый да. Ат жакшы экен, э. Мына, достор, Чөкөр по кличке Апачи. Кечегинде бир 5500. Өзбекстанда бир акелер чыгып, Чөкөрдүн тарыхын айтып берди, жомок жомок экен да. Чөкөрдүк боюнчабы? Эми кызыккан адамдар ошо изучать этиптир, мындай болсо Ошондо мындай болот каяктан дейт. кеткен экен? Алиги ол баягы уламыш экен да, эми ону айтып берсе, бир өзүнчө бир баягындай экен, история уккум келет деген. Анан ошодон мен өзү көп чөкөр саттым, ака. Жакын ортодо жакшы чөкөр негизи илешпей атты эле. Кудай кааласа, мына жакшы экен, а? Өтө жакшы, ака, айтам го, улактын үстүндө пул эсептей берет. Коркпой сата бересиң. Коркпой, улактын үстүндө салып көрүп. Түзүк элеман, атың жакшы экен. Эми кимге барса дагы, кудай кааласа, Апачи жакшы аттардан болсун анда, а? Ооба, ака, эми бул бирөөнү сүйүнтүрө турган ат да. Узундуктары, сыны. Сыны дагы жакшы экен да. Ооба. Жакшы, базарыңа береке, соодаңа береке болсун, а? Майли, ака, сиздин дагы ишиңизге ийгиликтүү болсун. Кой берип, кой бир болду. Тумшук алганын карасаңыз, жанар. Жакшы ат экен. Болду, болду, ороз.